Assalamu alaykum deyit, bir üçsür ustaz deyit. Alakan dildi garatı duvaqlı sünnetke tura gelewe. Kee bir uçurda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öte katı dua kılganda mınday kılıp dua kılgan delet. Бирок ал өтө аз гана учурларда кылган, эми мындай эле дуа кылган жакшы. Кээ бир жамааттарда аттарын айтпаймын, кээ бир жерлеринде колду мындай кылат. Же кыргызда деле бар, колду тетир кылып бата берет. Өзү колду тетир кылып бата бергенден көрө ошонча энергияны коротуп атасыз. Колду көтөрүп эле мындай бата берген жакшы өзү. Чын, кээде аялы күйөөсүн каргап аткан болот. Апасы баласын каргап аткан, ошончо кыйналып нерв кетирип терс дуа бергенден көрө жакшы дуа кылыш керек. Далил сиродан. Бул окуяны Ас-Сиратул Халабия дейт. Чоң алим Сиратул Халабияда айтат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламда аят түшкөн э: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". Ааламдарга мээримдин жер алгысы кылып жөнөттүк дейт го мээрим катары. Анан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан бир мунафик 200 дуурулар биз исламды кабыл алдык деп шумпайлар кара ташын, котор ташын койнуп аткандар. Эң мык исламды жок кылабыз деген да булар. Эң мыкты каарыларыңызды 70'ten ашык каары мугалим аалымдарды жөнөтүңүз бизге деген. Анын же пайгамбар сулам билдирбеди го ошол үчүн. Эмнеге билбей калды? Пайгамбар Кудай эмес да пенде. Экинчиден Алла Таала келечек үммөткө сабак болуш үчүн көрсөтүп атат ошону. Кантип сабак? Илим ээлерине, билим ээлерине элин эмгек сиңирип аткан адамды көзүн карагандай сакташ керек деген сөз. Ошонтип 70'ке чакын каарыларды аалымдарды алып анан дигилер четинен өлтүргөндө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Багамдаттан кийин Шафи мазхабта Багамдаттан кунут дубасын окуйт го. А бизде битирден кийин канча убакыт битирден кийин Багамдаттан кунут дубасында капырларды каргыш айткан капырларга. Аллахумма лан закван сахиб Бухари мустунда келет. Анан бир канча бир жумага жакын каргыш айтканда аят түшкөн. Сени биз каргыш айтуучу катары жөнөткөн эмеспиз. Мээрим катары айтарган жөнөткөнбүз деп. А бирок айта тургандай болгон Пайгамбарыбыз шариатта бузган эмес. Ошончо исламдын байрактарын алар жок кылып атпайбы? Ошого колду тетир кылган мындай бар деңизчи. Бир эки хадистерде биздин деле үрүп ататтар, бирок ошонун ордуна мындай эле кылып койгонсуз таксырым. Туурабы? Оңолуп кетсе жакшы эмеспи? Экинчи сурооң устаз дейт, мен илим алсам деген максат ниеттерим бар, бирок эч эле ошол тилектериме жете албай жаткан учурум. Бирде ата-энем каршы, бирде туугандарым каршы, бирде убакыт сааты туура келбейт. Айтор, эч эле жакындай албай атам. Бул көрүнүш жараткандын мага ал ишти ыраа көрбөгөндүгүбү же бул убактылуу сыноо болуп жаткандыгыбы? Убактылуу сыноо анткени айтып атпайсызбы? Кээде убактыңыз келет, бирок өзүңүз чыгынбайсыз. Демек ниет бекем эмес деген сөз. Ниет бекем болгондо адам илим үчүн ичкен ашын жерге коет. Мына кече ким айтты? Бизди тосуп алды аксылдан, илимдүү киши экен. Ошо аксылдан бизди мэрбек таксып тосуп алды, ыраазычылык билдирип коёлу 3 адам. Бул 5 күндө 3 адам батага калды да. Замир Шейх бияк сабакка келет, Таластык. Аябай мыкты киши. Экинчиси ким? Ахмат Алага деп өтө ыкластуу киши. Энесин мындай көтөрүп жүргөн бейиштик адам да. Анан үчүнчүсү мэрбекке деген жакшы эле болот, бирок кызматы чоң. Анан сизге жооп мындай болуп атат да. Акыйдада ишенимде келет. Инсан катту ниет кылса, Кудайым ошого жараша берет. Ниети бекем болбогондо шылтоолор табыла берет. Сиз ниетиңизди багыттаңыз. Сиз илим дагы, бул дагы деп 2-3 тармакта ниетиңиз чачырап атат. Чындап илим алаңыз десеңиз, ата-энеңизге шарт жагдайды түзүп бир иштин акча киреше түшө турган ишти баштап коюңуз дагы, анан илимге киришип окуңуз. Ниет бекем. Мисалы Талха Адамулла деген бар, билесиздер убакта. Амалда жүргөн Талха Шейх деген бар. Өзү бир 50'den өтүп калган аксакал. Жеңе үй бүлөсү менен барды, биякта чакан бизнесин өзүнө киреше түшө турган кылып койду. Египетке барып 10 жылда окуй албай аткан окууну, жаш балдар окуп бүтө элек окууну бул киши 6-7 жылда бүтүрүп келди. Азыр эми жеңебизди окутуп мындай бир илимдүү терең окуп атат да. Демек элестетиңиз, аталар апалар окуп атканда сиз эмнеге окуй албайсыз? Демек ниетти бекем коюп чындап чыгыныш керек. Чындап чыгынбаса ал илимге метпей калат. Кудайдын соноосу деп эле окуй берген болбой калат. Аллах ыраазы болсун дейт, Аллах сизден ыраазы болсун. Агабыз жакшы суроо берип атат, бул эфирге да чыгат да. Хадис жаатында арабча окуш шарттыбы же кыргызча өтө береби? Бул бир. Хадистин кенен жыйнагын айтып берсеңиз эки. Эң биринчи эреже таксырым илимдин тартиби бар. Илимде мындай эреже бар. Ал илму суллямун ва даражат. Илим тепкич тепкич, баскыч баскыч, ар бир кадам кадам окуйт. Мисалы жаш балага буламык бербей, ой, беш бармак деген жакшы да деп берип койсом эмне болот? Болбойт. Айтмакчы, Жалалабаддагы беш бармак такыр башкача экен. Жалалабаддын беш бармагын жегенсиздерби? Майдай кесип туруп, анын шорпосу менен береткен. Бир эле убакта беш бармак, бир убакта эле шорпо экен да. Жаш балага буламыктын ордуна ошондой Жалалабаддын беш бармагын берсе, ал ооруп калат ал. Жалдагы детский больницага барыш керек болот.
Ошого таксырым маселе мындай. Аллахым разы болсун сизден. Эң биринчи эле илим окуганда хадистен баштаса, ал адам мушаббих мужассим, Кудайга дене түсүп берип, акыйдасы бузук болуп чыгып келет. Кандай? Хадисте келип атат. Аллах Таала сурусулдай 3-тен 1 түндөн 3-тен акыркы бөлүмдө жерге түшөт. Аллах Таала мындай кылат. Мындай кылат. Алланын эки колу адамдын жүрөктөр эки колунда. Каалашында калчайт. Муну фикка, акыйдага салбай туруп, хадисин өзүнө түшсө, барып-барып Аллага дене түсөт кылып, адамга тан адамдай эле кылып коёт да. Абдулла Диш деген өткөн ислам тарыхында. Китабы Таухид, Кудайдын бирдигин окута турган китеп дейт. Ол ислам ааламында, илимде. Китабы Таухид эмес, китабы ширк болуп калган да, астагфирулла. Кандайча айткан? Мен Кудайга адамга тандык бардык нерсени берем. Бетти берем, колду, мурунду, оозду берем. Сам менен гана уятты жерди бербем, калганын бүт бардыгын бекитем дейт. Ким минбардан түшүп келатып, түндөн 3-тен 1 бөлүмдө Кудай мого окшоп түшөт деп автоматтык кафир болуп калат. Муну таджзим ва ташбих сорих деп, ачык Кудайга окшотуп атканда. Анын чоң илими бар. Ошого илими тартипти билдиңиз да, биринчи хадистен башталбайт. Бул бир, экинчиси, Имам Абу Ханифа бир күнү үйүнө келсе, жээн илим окуп атыптыр. Кайсындан окуп атасың? Хадистен баштадым, балам. Бу тил илими, араб тил. Араб тили оңой эмес, оңой ойлобош керек. Имам Шафи араб болуп туруп 10 жылдан ашык окуган араб тилине. Бул араб тили өтө терең эле да, терең илим. Ошон үчүн Куран ошондо чыгып атат. Анан кана болуп турам балам, хадистен окусуң, айтчы, кайсын үйрөндүң хадистен? Деп айтат экен. Хадисте келген: "Инна валада зина шарру саласа". Зинадан төрөлгөн бала 3 жамандыктын 3-үнчүсү, бири. Зина кылган атасы жаман, зина кылган энеси жаман, зина кылган бала жаман, зинадан төрөлгөн. Булар тозокко болот деген, ай балам ай, көрдүңбү мына? Фик жок туруп, акыйда жок туруп хадисти окуган балекет ушундай болот. Балам, түз алсаң зинадан төрөлгөн баланын эмне күнөөсү бар мисалы карасаңыз сиз? Акылга салганда деле. Ал эми бала эмне билип жаратылыптырбы же мен зинадан экенмин чыкпай эле коеюнчу деп анын укугу барбы чыкпай кое тургандай? Жок, ал Алла Таала ошондой тагдыр берген. Союз кезинде канча болгон, ушулар азыр аалым болуп жүргөндөр дагы бар да мисалы билинбеген. Эми бул ошондо ушундай болуп калган. Ошого мунун мааниси Куран-ы Каримде сен бир хадисти алып атасың, бирок хадисти алуунун эрежеси өзүнөн жогорку Куранга каршы келип калбаш керек. Куранда эреже бар: "Вала тазиру ва зирату визр ухро". Бир адамдын күнөөсүнө экинчи жооп бербейт. Кыямат ар бир өзүнө жооп берет дейт. Бир адамдын кетирген кемчилиги үчүн экинчи жооп бербейт. А бирок жаманчылык балаңа тийип калат, бул коркутуу максатында. Адамдарды ыйлата берсе тийип калат балдарына. Анан жеке өзүнүн күнөөсү болсо башка маселе. Деп ошону айтат. Ошого таксырын биринчи акыйда окулунсун. Жок дегенде оштук мына өзүбүздүн. Сыражуддин Ал-Оши оштук Сыражуддиндин Батул Амали Рухимахлах деген жыйнагын окуп жаттап чыгыш керек же. Чубакстан акыйда окуп чыгыш. Андан кийин фиктан жок дегенде Мухтасар Лукаяны окуп чыгыш керек. Бул бир андай хадистерде окуйсуз. Кийин хадистер жыйнагы Кутубу Ситта дейт, караңыз. Имам Бухари, Имам Муслим, Имам Абу Дауд, Имам Тиримизи, Имам Ибн Насаи, Имам Ибн Мажа акыркысы. Козуини дейт. Ушул 6 китеп менен чектелбейт. Хунака Кутубун 19 дейт, 10 китеп бар. Муснадул Имам Ахмад, Муатта Имам Малик, Муснадул Базар, Муснадул Имам Мустадрак Алас Сухияйн Ил Хаким. Шунтип бете берет. Ошондо сиз кандай кыласыз? Бул туурасында Ибн Хажр Асканани Рахималлаху Фатхул Бари окусаңыз, бул бир. Экинчиси, Кашмирден чыккан индиялык чоң алим бар, Индия Пакистан ортосу. Анвар Шах Кашмири деген адамдын Бухарига шарх берген китеби Файдул Бари деген, эстеп калыңыз. Фатхул Бари Ибн Хажр. Anwar Shakashmir Faydul Bari. Oshoning girish sözünü okusanız, 3-ci kitap Qastallani Sheikhtin Hadiyus Sari degen kitap var. Fathul Bari, Faydul Bari, Hadiyus Sari. Bu 3 kitapta hadis ilmi turasında bütkenen malumatlar bergen. Ушул, э? Жалпы жон ушулан, карапайым элдер билип калып, эме кыжалат болуп калбасын билбей. Жеке жада кайрылсаңыз кенен айтып берем буюрса. Бул бир. Анан хадис илмин түшүнүңүздөр да, хадис илмин ушундай. Суфиян ибн Уйейна чоң алымдар айтат: "Ала хадис мадилла", хадисни өзүнө эле окуп кете берсе адаштырат ал дейт. Анткени хадис карасаңыз шейхтерим кандайча, бир хадисти түшүнүү үчүн адамга 10 жыл аз болуп калат кээде. Өзү изденсе, ал эми шариаттын алкагында түшүнгөндө ал адашпайт ал. Бир эле мисал келтирейин. Сахих аль-Бухари, Курандан кийин эң күчтүү китеп деген Сахих аль-Бухари ушул хадис келет. "Аль-маа мин аль-маа". Улуу сөздө уят жок дин илмин үйрөнүүдө. Аялына кошулганда урук, бел уругу чыкса гана гусул алыш милдет болот. Бел уругу чыкпаса милдет болбойт деген хадис бар. Ушуну бирөө амал кылып туруп, түз амал кыла берсе, мунун тарыхын, илимин билбей, намаз өтпөй калат да таксырым. Намаз өтпөй калат. Эмне болот анда? А, ихтияр деген китеп тап келет бизде. Айшинебиздин хадис бар: "Изалтакол хитанан
Хитан деген уста кесер жер, билесиздер да? Уста сүннөт которулат, отурулат өлчөм. Ошончолугу өлчөм эркектик аялдыкка кире турган болсо, фақад важабал гусул. Гусул алуу милдет болуп калат, булар жунуп болуп калды. Анзала аулам юнзил. Ал уругун түшүрсүн, түшүрбөсүн. Бул хадис Бухарида келген, бул Ирак китепте келген. Бухарникин алдым, бул хадис эске албай эле, мунун тарыхы исламдын башында айтылган. Бул кийин келген деп тарыхын илимин билбес адам хадистин өзү көрдүңүз эмне кылат? Эмне кылат? Ашмалтайын чыгарат. Ошого хадис адаштырып коёт, аны үчүн фақих болуш керек дейт. Имам Абу Ханифанын заманында Имам Шафиидин устазы Ваки ибн аль-Жарах рахимахуллах айткан: "Антумул атибба, о фақих алымдары, фиқ силер дарыгерсиңер, биз нахну саядыла, биз аптекарбыз" дейт. Силер жазып бересиңер, моо ооруга моо дарыны бер деп, анан биз ошол дарыны алып чыгабыз. Тактап айтканда, ар бир хадистин өзүнүн алкагында колдоно турган жери бар, аны жалпылай колдонуп алмаш керек. Элестетиңиз, башыңыз ооруп атса деле, гепаринди башканы ичке берсеңиз эмне болот? Жүрөк кармап калыш коркунучу бар да, таксырым. Анан жекече кайрылыңыз жакшы суроо. Иншалла токтолобуз. Кандайсыз устаз дейт, Аллага шүгүр. Ассаламу алейкумду унутпай эле. Суроолор дейт, биринчи. Билип туруп кетирген күнөө иштерин тобо кылгандан кийин да жүрөгүмдү кысып, түнкүсүн уктатпай кыйнай берет. Бул нерсени Кудайдын тобоңду кабыл ала элек деп түшүнүүгө болобу? Өткөн сабакта жооп берилген. Эсиңиздердеби? Жашоо сырлары китепте келген. Бир адам күнөөдөн тобо кылып атканда такыр кайтпайм деп катуу чечим менен ошону бир канча убакыт аткарбай, анан кайра келип калса, ал мурдагы тобосу кабыл болгон белгиси болот. Анткени мурдагысын ал чындап кайтпайм деди го. Эми жаңы кайтып атканда бул эми инсандык катары кетип атат, кемчилик катары. Анан мурдагы тободон күнөө кылып атканда азырынча тыйылып турайын, кийин бир аз алсыздык болуп калса, же өтө сулуу кыз көрүнүп калса, же өтө тилим кычышы ушактагым келип атса ушактай берем, же жакындыкка бара берем арам жол менен десе бул тобосу кабыл кылынбай калат. Мурдагынын дагы, кийинкисинин дагы. Ар бир күнөөдөн чындап жүрөктөн тобо кылуу бар. Имам Навави айтат: "Шуруту тауба саласа". Алла менен пенденин ортосунда күнөө болсо 3 шарт керек болот. Биринчи алиқлани зам, күнөөдөн суурулуп чыгыш керек. Бир арам иш кылып атса, арамдан кутулуш керек биринчи. Экинчи аннадам, ошо күнөөгө аябай өкүнүш керек. Үчүнчү лазым алла яуда илейха абадан. Такыр буга кайтпаймын деш керек. Ошол 3 шарт менен өкүнсөңүз кабыл болот. Дастан бей азан болуп калды, келесизби? Келиңиз азыр. Экинчи суроо калды. Экинчи суроо кээде дейт, атенебиз койгон ой максаттарыбызга каршы өкүм беришет, сиз койгон максатка. Бул учурда аларды угуу милдеттүүбү дейт. Анан кээде мени нааразы кылып жүрөсүң деген сөздөрдү угуп калам, бул сөздөргө татыктуу болбосоң да Кудайдын каргышына калышыбыз мүмкүн мындай. Бала жакшы эле жолдо жүрсө, атенеси тетирип туруп эле каргыш айтып атса каргыш тийбей калат. Тийбейт каргыш. Баласы жолуксаңдам деп атат, сен жолуксанынсаң мен сени каргайм, ак кылам, ак сүтүмдү чанам десе аны менен ак сүтү чанылбайт. Анткени Кудайдын өкүмү. Туура, туура түшүндүрүш керек бала энеге. Бирок аны менен өтпөй калат. Каргыш да өтпөй калат да. Түшүнүктүүбү? Экинчи маселе. Ошо атенени карап көрүш керек. Атене узакты көрөт, алысты көрөт, жашоодон тажрыйбасы бар. Сиз экөөбүз бүгүнкү күндү көрөбүз. Ошон үчүн шашпай, жети өлчөп бир кестейт, атенеңиздикине дароо каршы чыкпай ойлонуп көрөлүчү, ата кандай болор экен деп бир аз убакыт сураңыз да истихара намаз окуңуз. Анткени адатта атене алысты көрө билет. Анан атене туура тандай албаса күнөөкөр болбойбуз, анда акырын кеңеш керек болот. Үчүнчү, мисалы, биз мектепте 4-5 класста окуганбыз. Ошол исламдан алынган кайсы? Ууру жананын баласы деп билесиздер да. Ууру уурулукту кылып баласына уурулук кесипти үйрөтөйүн деп кошунан уюн урдагын дейт. Анан баласы кошунан уюн алып келет да, ата уйду жештен алдын салмакка, таразага түшүп коелу дейт. Атасы түшөт 80 килограмм, мисалы баласы түшөт 40 килограмм. Уйдун этин жеп бүтүп түшсө атасы 60 килограмм, баласы 50 килограмм болуп кошуп калган. Атасы азайып таң калат, эмнеси десе ата, мен муну уурдап алганым жок, мен муну карызга сурап келдим. Мен жедим, адал оокат мага сиңимдүү болду. Сиз качан көрүп калат деп коркуп отуруп жедиңиз, сиздики сиңген жок, көрдүңүзбү дейт. Кээде ата ошондой болуп калса бала акыл үйрөтөт эмес го, бирок хикмат менен ушундай бирөө кылыптыр деп буйтап өткөндө да үйрөнүш керек. Кээде маркыл болуп калат жашоодо. Үчүнчү, эркек киши өзүн али үйлөнүүгө даяр эмесмин деп ойлосо бузукуларда дейт, кыйналган шахват маселесинде көзүн сактап, намазын окуп, дуа кылып, орозосун кармагандан тышкары дагы эмне амалдар менен сактанса болот дейт. Үйлөнүү чарасын эртелетиш керек. Качанга чейин сактанасыз сиз азыр? Орозо кармап туруп деле ушул суроону узатып атасыз, демек сиздики бышып калган деген сөз. Демек сиз эртерээк үйлөнүүнүн чарасын көрүш керек.
Эми үйлөнүүгө гармоныңыз даяр болуп атканда өзүңүз диндеги кыйнай бересиз. Чубак устазынын сонун сөзү бар эле го. Эми баш жагын эле айтам, өзүңүздөр түшүнүп аласыздар. Турбай калбасын дейт го, жакшы одон тургузам деп отуруп депчи. Эми турбай калбасын дегени үй бүлөңүз турбай калышы мүмкүн. Үй бүлөңүз очогу турбай калышы мүмкүн ошого. Эртерээк аракет кылыңыз. Жашоого эртерээк жашоо шартты түзүш керек. Шейх Юсуп устаз айтат, үйлөнөйүн деп атам, эмне кылам? Эртерээк 1-2 жыл иштеп жумуш камсыз да. Көр такво болуп мешитте жүрө бербегин. 5 мал намазга кел, 3 күнүң даватына чык, бирок дайыма мешитте жүрө бербе. Келе турган убакты келип, даватына чык, илимдеп калган убакта иште. Акчаны тап сен. Сен азыр акчаны, сиз азыр акча тап, үйлөнө турган адамсыз. Аягыңызды коргулбашыңыз керек. Анан үйлөнө турган убакта деле ашыкча жүрө берсеңиз, Кудайга деле жакпай каласыз. 5 маалга келиш керек, даватына, илимине барсын. Андан сырткары айтылып аткан сөз. 4-үнчү, көркөм чыгармада мисалы дейт. Айтматовдун чыгармаларында аял эркек ортосундагы байланыш кагаз короолуп, өтө чебер көркөм менен чагылдырылат. Динибизде буга эмне делилет дейт. Эми ачуу акыйкатты баяндап атат. Ал эч нерсе эмес Чыңгыз Айтматовдугу. Төлөгөн Касымбеков атабыздын сын аңгырышты окусаңыз, 2-нчи томдо келет, окуңуздар да. Кагаз короп айтып атам, окугандар билет. Ушунчалык тим эле кино көргөндө андай денеңиз эмеге батпайт. Териңиз бодур-бодур чыгып кетпейт да. Бирок ошону окуп атканда денеңизге бодур-бодурлар чыгып кетет. Бирок тез өтүп кетиш керек, анан улам-улам кайталап окуганда кыйналып каласыз. Ал жердечи, ооба. Анан ошого мен сизди жакшы көрөм устаз дейт. Сиз бар үчүн биз барбыз, биз да сизди жакшы көрөбүз ошого. Эми муну эмне дейт? Муну адабият катары окуш керек эми. Жалаң периште адабият болсо дагы кызыксыз болуп калат да. Жашоо ошонусу менен кызыктуу. Ал жерлерде болгон тезирээк өтүп кетиш керек. Улам-улам кайталап анан китеп окуп туруш керек. Кыргызча китеп окумайынча маселе чечилбейт. Аллах Тааланын баарыбыздан ыраазы болсун. Дуа кылалы. Бүгүн кичине убактыбыз тар болуп атат. Кийинки экинчи күнү буюрса аманда жолугушабыз. Бирок ойлойм, жакшы карбиздер болду деп. Кудайым буюрса, муну кийинки экинчи күнгө уруксат берсеңиздер, болобу? Анткени Улан шейхибиз али үйүнө бар элек азыр. Алла ыраазы болсун. Канча деген мээнет. Амин. Ассаламу алейкум дейт. Устазым, тафсир илимин алуу тартибинде айтып бересизби, кантип ыхласты күчөтөбүз? Тафсир илимин билүү үчүн 15 илимди билиш керек. Араб тилин билиш керек, акыйданы, тавхидди, ушул илимдерди окуп бүтүңүз, анан мен сизге айтып берем. Моул-моул китеп окутат моул устаздан деп. Биринчи ага чейинки илимдерди окуңуз. Окуп койгон болсоңуз, намазда эң жолушуңуз иншаалла. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك الله تعالى ушул биз ырыстуу кешиктүү элдин катарында экенбиз ушундай олия жакшы жүрөгү таза инсандардын катарында биздин дагы жүрөктөрдү таза кармаган Аллахым Аллахым ушул элибиздин жерибиздин ичинде имандуулук күчөсүн илим билимге болгон умтулуу күчөсүн ар бир адам өзүнүн кесибин мыкты аткарып Кудайдын милдети болгон жер үстүн гүлдөтө турган болсун о Кудайым ар бир адам бир ишти кылууда Кудайым көрүп билип турат деп акырына чейин ишти жакшы аткарып ошонун үзүрүн эли көрүп өзүнүн үй бүлөсү көрүп үй бүлөгө күйүмдүү ата аялга мээримдүү күйөө балдарга татыктуу ата атенеге татыктуу уул мамлекетке татыктуу жаран үммөткө татыктуу үммөт болууну Кудайым өзүн насип кыл. Ва саллаллаху тааля аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин бирахматика я рахмар рахим.